Жеті балаңар бар ма? Ей, атың кім? Я. Атия? Асия? Қыз ба? Жақсы күтті ғой. Қартың баған Асия деп айтып тұр. Жақсы көрем. Өкімет берген 100 мың сомды қанша пайдаланып отырсыз? Болып атау? Жардам болады ба екен? Болады, қыстардың басында. Қанша қызыңыз бар? Күнүбүздөгү болуп жаткан маанилүү кабарлардын топтом менен тааныштырып, Аккеми YouTube каналында жаңылыктардан чыгарылышы. Саламатсыздарбы? Өлкө башчысы Садыр Жапаров кече 25 апрелде социалдык келишим программасынын алкагында аз камсыз болгон үй бүлөлөргө бизнес ачуу үчүн берилүүчү жөлөк пулдардын даректүүлүгүн текшерди. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев билдирди. Ал маалымдалгандай, президент облусундагы бир катар үй бүлөлөрдү кыдырып, мамлекет тарабынан бөлүнгөн каражатынын кандай пайдаланылып жатканына жеке өзү көзөмөл салган. Садыр Жапаров жергиликтүү тургундар менен болгон барлашууда каражат даректерине толук жетип жатабы, алар чында беле чакан ишкерликке багытталуудабы, мына ушуларды сурап, каражат алган үй бүлөлөр бул программанын алкагында иш жүзүндө кандай пайда көрүп жатканына кызыккан. Социалдык келишим долбооруна ылайык аялуу катмардагы үй бүлөлөргө чакан бизнес ачуу үчүн 100 000 сомдон каражат кайтарымсыз берилет. Мындан тышкары аз камсыз болгон үй бүлөлөрдү каржылык сабаттуулукка үйрөтүп, бизнес план түзүүгө жардам берип, узак мөөнөттүү бизнести ийгиликтүү жүргүзүү боюнча дагы кеңештер берилмекчи. 2022 жылы бул долбоордун алкагында 2800 үй бүлөгө 100 000 сомдон берилген. 2023 жылы 8 000ден ашык үй бүлөгө чакан ишкерлик үчүн 100 000 сомдон берилди. Быйыл өлкөнүн бардык аймактарынан аталган долбоорго жалпысынан 10 000дей аз камсыз болгон үй бүлөнү камтуу мерчемделгени кошумчаланат. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде Москвадан Кыргызстанга жүк жеткирем десеңиз, анда бизге кайрылсаңыздар болот. Москвадан түз Кыргызстандын аймактарына Бишкек, Каракол, Жалалабад, Өзгөн, Кара Суу, Ош, Ноокат, Кызыл Кыя, Кадамжай, Ысык көл аймактарына чейин жеткирүү кызматыбыз бар. Байланыш үчүн номерибиз Мелис +7 925 705 35 55. Туркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоган куткаруучуларга мамлекеттик сыйлыктарды тапшырды. Анда 25 апрелде Туркия Республикасынын Анкара шаарындагы президенттик сарайда Туркиянын түштүк чыгышындагы үстүбүздөгү жылдын 6 февралында болгон жер титирөөлөрдөн улам куткаруу иштеринде жана кырсыктын кесепеттерин жоюуда олуттуу жардам көрсөткөн чет өлкөлүк издөө куткаруу топторуна жана дипломаттарга мамлекеттик сыйлыктарды тапшыруу аземи болуп өткөн. Туркия Республикасынын президенти Режеп Тайип Эрдоган Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин улук лейтенанты Темирлан Жумамединовго Туркия Республикасынын адамдарды куткаруудагы эрдиги жана жан аябастыгы үчүн жогорку даражадагы мамлекеттик медалин, ошондой эле Туркия Республикасындагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Руслан Казакбаевга ардак грамоталарды тапшырды. Мындан тышкары Кыргызстан жабыркагандарга алгачкы медициналык жардам көрсөтүү үчүн Тала ооруканасын, ошондой эле Кахраман-Мараш шаарында боз үй шаарчасын тапшырган. Бүгін 26 апрелде Кыргызстандык балбан Акжол Махмудов менен орусиялык Роман Власовдун беттеши болот. Күрөш Алматы шаарында болуп жатат. Белгилүү болгондой, спорттук иш-чара Бишкек убактысы боюнча саат 19:00 башталат. Ага Кыргызстан, Албания, Болгария, Иран, Куба, Монголия, Орусия жана башка өлкөлөрдөн балбандар катышат. Байге фонду 20 миллион рубльду түзмөкчү. Турнирде Махмудовдон сырткары бир катар кыргыз балбандары орусиялык спортчулар менен күч сынашмакчы. Анда Жоламан Шаршембеков жана Денислам Бамматов, Тайырбек Жумашбек жана Абас Каджи Магомедов, Үзүр Жусупбеков жана Артур Саргасян дагы кезгелишмекчи. Бишкекте бомба коюлганы тууралуу маалымат түшкөн билим берүү мекемелеринин саны 28ге жетти. Бул тууралуу шаардык милициядан кабарлашты. Учурда 61 6 19 51 52 4 67 65 85 63 62 90 59 58 9 27 17 33 8 мектептери, ошондой эле Рефаль билим берүү комплекси жана Кыргыз-Жапон мектеби эвакуацияланган. Мектептерге бомба коюлганы тууралуу алгачкы билдирүүлөр милицияга эртең мененки саат
саат 8:30 түшкөн. Жардыруу зат коюлгандыгы тууралуу маалымат Кыргыз Улуттук университетинде номер 98-лицейге, Борбордук Азиядагы Америка университетинин башкы корпусуна жана инновациялык колледжине, ошондой эле Бишкек гуманитардык университетинин башкы корпусуна да келип түшкөн. Белгилүү болгондой, мындай көрүнүш жыл башынан бери 4-рет кайталанып жатат. Окуялар боюнча бардык чогултулган протоколдор жана алар боюнча козголгон иштер Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгы тарабынан УКМКнын башкы тергөө башкармалыгына өткөрүнүп берилип, бомба боюнча маалымат бергендер изделип жатканы кабарланат. Ал эми кибер коопсуздук боюнча эксперттер билдирүүлөрдү сватинг менен алектенген өспүрүмдөр жөнөтүшү мүмкүн деп болжолдошууда. Таластын Манас районунда 3 коргон айыл аймагында токойдон өрт чыкты. Анын кесепетинен 2 гектар токой күйүп кеткен. Бул тууралуу өзгөчө Кырдаалдар министрлигинен билдирип, өрттүн келип чыгуу себеби такталып жатканын кошумчалашты. Ал эми сот кечинде өлкөдө 6 өрт кырсыгы катталган. Бишкек шаарында 2, Ош шаарында 1, Жалал Абад облусунда 1, Талас облусунда 1, Чүй облусунда 1 өрт кырсыгы катталган деп айтылат маалыматта. Эми валюталар курсу менен тааныштырабыз. Бүгүн 26 апрель саат 9:15 карата Бишкектеги коммерциялык банктарда жана акча алмаштыруучу жайларда 1 долларды сатып алуу 87 сом 57 тыйынга чейин болсо, 88 сом 32 тыйынга чейин сатылууда. 1 рубльду сатып алуу 1 сомдон болсо, сатуу 1 сом 10 тыйынга чейин болууда. 1 евроны сатып алуу 95 сом 70 тыйындан 96 сомго чейин болсо, 97 сомго чейин сатылууда. Улуттук банкта 1 доллардан курсу 87 сом 52 тыйын деп көрсөтүлөт. Бүгүнкү күнгө карата алынган валюталар курсу. Эртеңки күнгө алынган аба ырайы тууралуу маалымат менен тааныштырабыз. 27 апрелге караган түнү Ош Нарын облустарында айрым жерлеринде өткөн өтүп, күн күркүрөшү бийик тоолуу райондордо кар жаашы күтүлөт. Бул тууралуу Кыргыз гидрометтин маалыматында айтылат. Ага ылайык башка аймактарда жаан-чачын болбойт. Чыгыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 5-10 метрге чейин жетмекчи. Абанын температурасы Чүй өрөөнүндө түнкүсүн +10, күндүз +24, Талас жергесинде түнкүсүн +7, күндүз +23. Баткен, Ош, Жалал Абад облустарында түнкүсүн +15, күндүз +28. Ысык көл облусунда күндүз +20, түнкүсүн +6. Нарын облусунда түнкүсүн +7, күндүз +19. Бишкек шаарында түнкүсүн +8, күндүз +24 градус жылуу болушу күтүлүүдө. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документтин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген жаңы автоунaalар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Салону жумшак, бардык шарттары бар унаалар менен көп жылдык тажрыйбасы бар кыргыз жигиттери сиздерге өз убагында көңүлдүү барып келүүңүзгө толук шарт түзүп берип, паспорттарды кара тизмеден акысыз текшерип кызмат көрсөтүп алып барып келет. Жолдо ар кандай жагдайларда жардам берет. Андыктан 24 саат бою WhatsApp'тан же телефон номер аркылуу кайрылсаңыздар болот. Байланыш номеру +7